Алкул Осмонов, «Жеңишбек» поэмасынан үзүндү. Ысык Көл. Кээде тынчта, кээде толкун. Толкуса, толкунуна тең ортокмун. Турмушта канча жолдош күтсөм дагы, бир сурдуу мындай жолдош күткөн жокмун. Ысык Көл. Кээде тынчта, кээде толкун. Жарк уруп жаркылдаткан жаштык отун. Турмушта канча курдаш күтсөм дагы, бир кыял сендей курдаш күткөн жокмун. Ысык Көл. Ата журттун күчүн сынап, өзүнчө өйдө төмөн жүрүш кылат. Күч ошол күйбөй турган суу болсо да, көк түтүн ала болуп жагың чыгат. Эл тынчып, журт кеңиген күн эркелейт. Күйөөлөп тынч өмүргө кызын берет. Толтуруп жер сагынган уулдарын, көл менен көздөн учкан кеме келет. Анткени ар бир жандын күткөнү бар: ашык жар, тааныш, тууган, эне, агалар. Адамзат көзү барда көп байкалбай, жок болсо кайран ай деп сагындырар. Бул жерде эне аталар, жаш карылар, түрлүү түс, түрлүү улуттун баардыгы бар. Адамзат тирүү жүрсөң көңүлгө албай, жок болсо аттең ай деп арман кылар. Эл түшөт, кеме токтойт аркан салып, ассодой тизгин бербей албууттанып. Бирөөлөр абаке бай, байке десе, бирөөлөр кулунум дейт жашы тамып. Бах, кандай бейпил күндүн берекети! Туулган жер түбү залкар кең эмеспи? Ушинтип кайра жазса жакшылыкка кечээки кайгы зардын кенемтеси. Жөөлөр көп, кээ бирөөлөр арабачан. Ар туштан кубанычтын суулары аккан. Турмуштун жарык шамдуу шаарын карай келгендер сүйүнүчтүү кетип жаткан. Күткөндөр тарай тарай сыйылганда, аксакал бир чалгалды пристанда. Сүрдүгүп ташка тийген тулпарга окшоп, жарыктык аяк шилтейт араң гана. Ким десең, бул карыя Миңбай ата. Көз салып эртели кеч батыш жакка. Көп менен бул дагы ошо уулун күтөт. Күткөнү дайым чеки, дайым ата. Жеңишбек анын уулу, Жеңишкебек. Жеңиш деп, жакшы үмүткө жеңиш тилеп, турмуштун жеңип чыккан күнүн арнап ат койгон баласына Жеңишбек деп. Бир эне эмес, үндүн өчүп нечен курдай кургайткан азыркыдай шордуу Миңбай. Бирок да үмүт чиркин курч эмеспи, тереңдеп оргуп чыгат тинк тура албай. Чалгайтпай эне келет кээ кездерде, толтуруп ууз кымыз ак кесеге, ичкиңдеп жүргүнчүгө тартуу кылат. Жаш төгөт кечигет деп уулум неге, билгизбей ата энеге кээ күндөрдө. Токтоткон толкун уруп терең түндө, булардын кызы келет пароходдо. Ой жоруп, муңдук айтып нечен түрдө. Баары бир азыркы бир Миңбай чалга курч үмүт, куш титибен каары жанга. Уулу жок, бир адам жок пристанда, бир гана жалкоо толкун тийген жарга. Дүйнө өмүр, уул бердиң, бала бердиң, дүйнө өмүр, алоолонуп жана бердиң. Неге сен ыраак кеткен сапарыңан эриң жок жайдакталып кайра келдиң? Дүйнө өмүр, энчи бердиң, үй жай бердиң, күңкөрдеп бар белекти белеңдедиң. Неге сен ыраак кеткен сапарыңан эскертип канатыңды кайра келдиң? Алкул Осмонов, «Бөбөкө». Эң жаш калып, эсте калбай ата эне, кайнап бышып далай кыйын кездерде, балбан турмуш түбү калың болсо да, керек жерин жарат ээп кирерде. Торуй басып, тосуп чыгып жолумдан, бурай кармап майыштырып оңумдан, жаш өмүрдө жаңы бөбөк көрөрдү, таш боорун тартып кетти колундан. Күндөр болду, ырас, аздым, жүдөдүм, эртесинде кайра унутуп күлгөнмүн. Бирок чиркин бөбөк деми күч экен, эч мынчал ууланбаган жүрөгүм. Эң таза эле, сүт үстүндө каймактай, сайрайт эле булбул кушту сайратпай. Бирок чиркин бөбөк деми күч экен, эч мынчал ууланбаган жүрөгүм. Алтын да бар, асыл да бар элдерде, эмне бир дүркүн сонундар бар дүйнөдө. Ошончолук кымбаттардын ичинен атасы үчүн бөбөккө тең жок эле. Сулуу тоолор, көркөм көлдөр четинде, көп гүлдөр бар кызыл жашыл түрлөрдө, жер аңкыган ошончо жетишинен атасы үчүн жыпардай жыт жок эле. Түпсүз кубат, чексиз элес болуучу, сырга чоң сыр, ойго кеңеш болуучу, энесиндей эссиз эмес болуучу, атасындай кекчил эмес болуучу. Өлдү бөбөк, жүргөн каны токтогон, бир жылт этип өчкөн чырак окшогон. Учсуз жердин бир учкуну кеткен жок, бети жок ай көрүй албайт ошондон. Кетти бөбөк, жана гана бар болгон, жарыктанып жаңы гана ойгонгон. Түпсүз көрдүн карыш бурчу кеткен жок, ары жок ай көрүй албайт. ошондон. Бар болсо экен картайганда көргөнү, соо болсо экен жаштын жаңы дөңгөлөгү. Өмүр алда, эртеңкиге тобокел, өлбөсө экен башкалардын бөбөгү. Өмүр алда, эртеңкиге тобокел, өлбөсө экен башкалардын бөбөгү. Окуучу болсоң, кандай сонун! Окуучу болсоң, чиркин, кандай сонун! Ойнойсуң турмуш менен, болбой тоюң. Апаке, атаке деп эркелейсиң, жүрөгүң таптаза, ачык жолуң. Бапылдап классташтар менен ойноп, эх, чиркин, ошол кездер болот ойноп. Алтындай ушул кезди кармап калсам, кыялданам, бул мен үчүн жеңиш болмок. Ошол кез кандай сонун баарыбызга! Окуучу болгонбуз, жашыбыз, каарыбыз да. Аттиң ай, ошол кезди кармап калсам, кыялданам.